ба анда эмесе сабагыбызды андан ары бүгінгі өтіп тұрған турган бұл селекторлар. селекторлор ә, сссерн каскад таблицасындағы селектор түшүнүгү жана селектордың негізгі базалық 3 түрі жөнінде таанышмакпыз деги эле селектор дегенибиз эмне биз мурунку сабактарда айттык элек селектор деген эмне экендигин мына бул жерде көрүнүп атат демек селектор бул тек башкача айтканда биз эрежени ә, колдонулуучу колдону турган тек болуп эсептелинет экен ал эми аныктоо же эрежеси бул тектин касиети жана мааниси болуп эсептелинет мындай ә, жол менен айтканда мисалы ә, бир ә, сүрөтчүгө мондай болгон даракты бое десе даракты бое десе бул жалпы ә, түшүнүк болуп калат эгерде биз дарактын жалбырагын жашыл түс менен бое ал эми дарактын ә, өзөгүн күрөң түс менен бое дей турган болсок мынакей жашыл түс жана күрөң түс анда бул жерде ошул дарактын жалбырагы дегенибиз бул селектор болуп эсептелинет ал эми түз бул жерде эреже болуп эсептелинет экен башкача айтканда бул жерде биз конкреттүү түрдө дарактын жалбырагы деп атабыз мына ошол жалбырагы дегенди селектор катары түшүнсөк болот экен эми ә, негизги селекторлордун ә, биз базалык үч түрүн ә, көрсетіп кетели андан кейін ошул ар түрі ойынша боюнча ә, іштегенде дағы көп түшүнүп каласыздар деп Бірінші биринчи түрі бұл бул тег оталады. деп аталат бул мынакей могу жерде ә, жалпы жазылыш ә, структура турат бірінші селектор жазылады. Бұл селектор деген жерге қалағандай каалагандай тегти киргизишибиз мүмкін мисалы параграф теге, п теге, же а теги гипер шилтеме теги же аш теге баш сөз сапчасын түзгөн тег жана башка ал эми касиети деген жерге биз атрибуттарын ошол тегтин атрибуттарын жазабыз а ә, мааниси деген жерге албетте ошо тегтин мааниси мисалы биз түсүн өзгөрткүбүз келсе анда бул жерге кolлор деп жазылат дагы а ә, бул жака болсо ошол түстүн мааниси жазылат он алтылык ә эсептөө системасында ә, жана бир касиетин ә, койдук экинчи касиети башкасын өзгөртүшүбүз мүмкүн мисалы үчүн ошол п тегинин ичиндеги шрифттердин мисалы чоңдугун өлчөмүн өзгөрткүлө жана мааниси жана башка экинчиси болсо бул идентификатор селектор болуп эсептелинет ә, бул моундай болгон рещетка менен башталат дагы каалагандай бир ат коюлат жана ушул идентификатор тегин биз ә, html документинде id деп туруп да жазып анан ошол жерден идентификатордун атын коюп койсок ошол эрежелер аткарылат экен ал эми үчүнчүсү болсо бул класс теги селектор деп аталат бул болсо каалаган текке биз класс түзөбүз дагы ал классыбыз кайсы кантип башталат демек чекит менен башталат биринчи чекит анан ошол класстын аты жана каалаган текке барып туруп да ошо класс деп туруп да ошол 200 түзгөн атты киргизип койсок болот экен негизги жазылыш структурасын көрүп атасыздар мынакей ошол ә, аты жазылгандан кийин селектордун чарчыгаша кетет ачылат аш, жана чарчыгаша жабылат касиети дегенден кийин кош чекит менен аяктайт ал эми маанисинен кийин сөзсүз түрдө үтүрлүү чекит менен аяктайт бул жерде ә, бир сапчага деле катары менен жазып кете берсек болот анткибиз келсе моундай кылып ар ә, ә, бирин ар бир касиетин жана маанисин өзүнчө бир саптарга жазсак болот экен эми ә, бул жалпысынан мына ушул үч селектор менен таанышабыз кийинки сабакта башкача айтканда ушул үч селектордун колдонушун ә, ә, көрөбүз ал эми азыркы сабакта ошо ә, кийинки сабакка керек боло турган ә, түстү оңой табуучу же болбосо түстүн он алтылык эсептөө системасындагы маанисин табуучу бир программа бар абдан жакшы ошол программаны орнотуп аны менен колдонгонду карап көрөлү демек ал программа каякта жайгашкан ал программа кошумча материалдар деген папканын ичинде кошумча материалдар деген папканын ичинде мынакей программалар деген папка бар мына ушул программалар деген папкага кирсеңиз Бұл жерде color Mania Setup деген бар мына color Mania ушуну орнотобуз бул оңайлы орнатылады. Next орнотулат де next I басабыз acept мен ә, макулмун дегенде басабыз next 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 мына бұл жерден карасаңыздар Create Desktop icon деген жумушчу столго иконкасын керек пе дегенде ооба деп қоясыздар next next мынакей лаунч деген color mania программасын азыркы орнотулган ачайынбы деп атат ооба финиш дейбиз дагы мына ошол программабызды карап көрөбүз мына галармания деген программабыз ушу демек бул жерде түстөрдү тандоо мына мисалы каалагандай бир түс керек болсо бизге бул жерден электрон чычкандын баскычын сол баскычын басып каалаган түскө алып келсек мына ошого жараша бул жакта түс көрүнүп атат жана ошол эле учурда астында он алтылык эсептөө системасындагы түстүн мааниси көрүнүп турат мына ушул маанини эле көчүрүп алып биз каалаган жерге коюп түстү ошого жараша объекттин түсүн өзгөртсөк болот экен мына муну менен иштеген абдан оңой бул ә, программаны азыр кийинки сабакта абдан кеңири колдонобуз анткени биз түс менен иштейбиз дагы ошол түстөрдү тандоодо ушул программа абдан кеңири колдонулат анда эмесе ушуну менен бул сабагыбыз аяына чыкты кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта болуңуз